сабак. Саламатсыңарбы сүйүктүү окуучуларым. Силер менен кайрадан жолукканыма абдан кубанычтамын. Китеп, дептер, калем жана башка окуу куралдарыңарды камдап алгыла. Анда эмесе бүгүнкү математика сабагыбызды баштайбыз. Балдар, экранга көңүл бургула. Бул түйүнтмөнү аткарууга болобу? Бош чакмактын ордуна кайсыл сандарды жазууга болот? Туура 1, 2, 3, 4 жана башка сандарды жазууга болот. Балдар, а бул түйүнтмө силерге таанышпы? Кантип аткарууга болот? Демек, бүгүнкү сабакта бул суроого жооп ала аласыңар. Тема: тамганы камтыган түйүнтмө. Бүгүн сабакта тамганы камтыган түйүнтмөлөр менен таанышып, ага карата берилген тапшырмаларды аткарасыңар. Балдар, түйүнтмөлөрдү байкагыла. Аларда кандай жалпылыкты көрүп турасыңар? Ошол жалпылыкты пайдаланып, буларды бир түйүнтмө менен алмаштырса болобу? Ооба, болот. Математикада кээ бир сандарды кичине латын тамгалары менен белгилешет. Бул түйүнтмөлөр 5'ти кошуунун жадыбалын түзүп, ар биринде 5 саны катышып жатат. Биринчи кошулуучулар өзгөрүлмө 0'дөн 9'га чейинки сандар. Ошол сандарды бир тамга, мисалы А тамгасы менен белгилесе, анда А тамгасын камтыган А кошу 5 түйүнтмөсү келип чыгат. Мында А өзгөрүлүп 0'дөн 9'га чейинки мааниге ээ. Балдар, экранда латын тамгаларын көрүп турасыңар. Келгиле, белгисиз санды тамга менен алмаштыралы. Мисалы, X. X деген тамганы алалы. Эмне пайда болду? Ооба, түйүнтмө пайда болду. Түйүнтмөнү окугулачы. Туура, 5 менен X'тин айырмасы. Балдар, бул жерде биринчи түйүнтмөнүн өзгөчөлүгү эмнеде? Туура, сандын ордуна тамга жазылган. Анда сандын ордуна тамга жазылган түйүнтмөнү эмне деп атасак болот? Туура, балдар. Сандарды эле эмес, тамганы да камтыган түйүнтмө тамгалуу түйүнтмө деп аталат. Түйүнтмөнү окугула. Ооба, 9 менен X'тин айырмасы. X'тин маанилери 3, 5, 7, 6. Келгиле анда чыгаралы. X'тин биринчи мааниси 3. Демек 9 кемитүү 3 барабар 6. Кийинки мааниси 5. Демек 9 кемитүү 5 барабар 4. 9 кемитүү 7 барабар 2. 9 кемитүү 6 барабар 3. Балдар, X'тин 4 маанисин коюп аткардык. Кандай деп ойлойсуңар? X'ка дагы маани берүүгө болобу? Ооба, 1, 2, 0 сыяктуу 9'дан кичине сандарды берүүгө болот. Демек, бул жерден төмөндөгүдөй жыйынтык чыгарсак болот. Тамгалуу түйүнтмөдө тамгага бир эле эмес, бир канча маани берүүгө болот. Мына, балдар, биз силер менен тамгалуу түйүнтмөнү тамгага маани берүү менен сандуу түйүнтмөгө айландырдык. Эсиңерде болсун, тамгалуу түйүнтмөнү аткарууда ушул тартипте чыгарабыз. Түйүнтмөнү окуу,
жазу, тамгага берилген маанини коюу, чыгаруу. Келгиле анда ушул тартипти эске алуу менен тамгалуу туюнтманы чыгаргыла. Текшеребиз. Туюнтманы окуу. 23 менен К'нын айырмасы. К'нын маанилери 4, 9, 12. Экинчи жазуу, үчүнчү тамгага берилген маанини коюу. 23 кемитүү 4, 23 кемитүү 9, 23 кемитүү 12. 4-үнчү чыгаруу. 23 менен 4'түн айырмасы канча болду? Туура. 19. 23 менен 9'дун айырмасы 14. 23 менен 12'нин айырмасы 11. Азаматсыңар балдар. Тамгалуу туюнтманы чыгаруу тартибин эске алып, тапшырманы туура аткаралдыңар деп ойлойм. Балдар, экранга көңүл бургула. Эки тапшырма берилген. Байкап көргүлө да, бирөөсүн тандап аткаргыла. Андан соң чогуу текшеребиз. Балдар, келгиле эми текшерип көрөлү. Биринчи тапшырмада N кошу 5 туюнтмасы берилген. N'дин маанилери 9 жана 12. 9 менен 5'тин суммасы 14. 12 менен 5'тин суммасы 17. Эми экинчи тапшырманы текшеребиз. N кошу 25 туюнтмасы берилген. N'дин маанилери 23 жана 42. 23 менен 25'тин суммасы 48. 42 менен 25'тин суммасы 67. Балдар, эгерде жообуңар дал келген болсо, азаматсыңар. Кийинки тапшырмага көңүл бургула. Бизге кандай туюнтма берилиптир? Оба, D кошу 34 жана D кемитүү 15 деген тамгалуу туюнтмалар берилди. D'нын маанилери кайсыл сандар экен? Туура, 56, 47, 63, 38, 29. Балдар, келгиле таблицаны өз алдыңарча толтуруп көргүлө. Андан соң текшеребиз. Келгиле эми текшерели. D'нын мааниси 56 болгон учурда 56 кошу 34 барабар 90. 56 кемитүү 15 барабар 41. Ушул сыяктуу кийинки маанилерин текшеребиз. D'нын мааниси 47 болгон учурда 81, 32. D'нын мааниси 63 болгон учурда 97, 48. D'нын мааниси 38 болгон учурда 72, 23. D'нын мааниси 29 болгон учурда 63, 14. Балдар, таблицаны туура толтура алган болсоңор, азаматсыңар. Балдар, экрандан эмнелерди көрүп турасыңар? Туура, булар туюнтмалар. Кандай деп ойлойсуңар? Сары торчодогу туюнтмалар менен жашыл торчодогу туюнтмалардын эмне айырмасы бар?
Оба. Сары торчодогу туюнтмалар тамгаларды камтыгандыктан тамгалуу туюнтма. Ал эми жашыл торчодогу туюнтмалар сандуу туюнтма деп аталат. Балдар, сабактын башында кандай максаттарды койдук эле? Туура. Бүгүн сабакта тамганы камтыган туюнтма эмне экендигин билесиңер жана анын маанисин табууну үйрөнүүнү максат кылганбыз. Анда бүгүн сабакта эмне үйрөндүк? Туура. Тамгалуу туюнтма менен таанышып, чыгаруу тартибин колдонуп, анын маанисин табууну үйрөндүк. Тамганын мааниси өзгөрүлмөлүү экендигин билдик. Сүйүктүү окуучуларым, жогорудагы тапшырмаларды аткарууда эң жакшы аракет кылдыңар деп ойлойм. Ушун менен бүгүнкү математика сабагыбыз аяктады. Кийинки сабактарда көрүшкөнчө, саламатта калгыла.